Өлкөдө илдетке ийлешкендердин саны күн сана өсүүдө. 24 июнга карата жаңы 207 учур катталды. Көбү вирус жуктургандар менен байланышта болгондордон аныкталып жатат. Айрымдары инфекцияны кайдан кантип жуктуруп алганын билбейт. Бишкек шаарында 92, Чүй областында 35, Ош шаарында 43, Ош областында 28, Нарын областында 5, Жалабат областында 1, Ысык Көл областында 2, Талас областында 1 учур. Кыргызстанда сутка ичинде коронавирус жуктурган бир бейтап көз жумду. Маркум Ош облустар аралык ооруканасында дарыланып жаткан. Жалпысынан республика боюнча илдеттин кесепетинен 42 жаран каза болду. Бир сутка ичинде коронавирус инфекциясынан бир бейтап каза болду. Ош облустар аралык ооруканасынан 1972 жылы туулган жаран каза болду. Жалпысынан республика боюнча 42 учур катталды. Дагы мен мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ушул жарандын туугандарына көңүл айтам, кайрат кылыңыздар. Инфекцияны жугузуп алгандар көбүнчө жаштар болууда. Алар эл көп топтолуучу жайларга барып вирусту алып жүрүүчүлөр болуп жатышат. Кийин инфекция улгайган кишилерге жана алардын үй бүлө мүчөлөрүнө да илешүүдө. Мындан улам 18-30 жаш курактагы адамдар аралыкты сактап санитардык талаптарды аткаруусу зарыл. Саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен жаңы алгоритм бекитилди. Анда атайын баракча даярдап адамдын дене табы көтөрүлсө, ал суроо же оорунун белгилери байкала турган болсо, эмне кылуу керектиги жазылган. Алгоритмде эгерде оорунун белгилери билинбесе, ал бейтап амбулатордук үй шартында кандай дарылануу керектиги да жазылган. Бул бейтаптар стационарга жаткырылбайт. Негизинен Бишкек шаарынан 8, Чүй облусунан 5, Ош шаарынан 5, Ош облусунан 4, Нарын облусунан 2, Талас облусунан 1 кызматкер. Жалпысынан медициналык кызматкерлер арасында 629 учур катталды. Эгерде адамда оорунун симптомдору жок болсо, 118 ыкчам байланыш номуруна чыгып анализ алууну талап кылуунун кажети жок. Ак халатчандар элди дүрбөлөңгө түшпөй алгач санитардык эрежелерди сактоону сунуштайт. Алина Бактыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.